Ошондой эле эгер жакшы операция жасаш керек болсо, түз эле турцага барыш керек, касапчынын бары ошокто. Аз кандай кылабы? Кийимдерди тыштап силер эс аласыңарбы же болбосо кыдырып келели шаар кыдыртай? Эс алгандай, чарчагандай эле жок сурадым. Кыдырса кыдырам да. Эмен бөйрөгү болгону жетпектин да кой. Ал бөйрөктө эмес да, сага салчу бөйрөк турат го жетпей кой эмне. Сенде досум барына сүйүнөм да жаке. Эмне атасыңбы? Азыр андан көрө бир жака барып жатып алалы, эшикти эле жууп экен. Мурасын көрсөңүз, чужу менин үйүмө жатууга дегендей эле туз кош.